Ассалому алейкум, урматтуу Москва YouTube каналыбыздын катталуучулары, замандаштар! Метро Бауманскаянын алыс эмес жерде Адахан акебиз ошондой кыргыз дүкөнүн ачыптыр, продуктовый, туугандар. Анан эттери дагы жакшы экен, буканын эттери дейт. Жалоба болсо жазасыздар, мага чаласыздар дегендей. Моундай вареньялары бар, кыскасы айтканда, ызы чуунун баары бар, продуктовый магазин. Номерлерин коюп койгонмун, заказ берсеңиздер, 2000ден жогору болгон болсо, үйүңөргө чейин алып барып берет. Анан сууму 1000 рубльге чейин алам дегендер болсо, метрого чейин алып барып берет экен. Нандары дагы бар. Кудай кааласа, азыр ун, картошка, пияздар түгөнүп калыптыр, негизи эртең келет экен. Анан тойбостордун бааларын айтып коеюн сиздерге: 260тан экен. Орозонун ортосу болуп калды, продукт көбүндө түгөдү дегендей да. Чала бересиздер, номерлер жазсаңыздар, өздөрү направить этип алып келет. Мен видеону жакында чыгарам, кудай кааласа, каналга.